Дагы ага чейин бир кызыктуу, бир жүрөгүмө ыйлаткан бир окуя. Кечээ медреседе отурсам, бир окуя болуп калды, ошону дагы айтып өтсөм кыскача. Медреседе, мына кыздарыбыздын медресесинде эми, албетте, биз кыздарга парда аркылуу сабак беребиз, парда менен. Анан сабакта отурсак, эжемдин кызы бар эми, мага махрам, өзүмдүн родной жээним. Жээним бир кат алып келип берди мага: «Устаз, мынау катты сизге кыздардан бирөө жаздырды». Анан жанагы кат алып окудум. Окусам, эми өзүбүздүн эле Гүлбардагылар жазып атат. Эми бир канча, бир 12-13 жаштагы кичинекей кыз, бешиктен кече чыккан кыз жазган катты карап, жүрөгүм ыйлады ошону көрүп алыпчы. «Эмне, устаз, — дейт, — мен, альхамдулилля, Кудай буйруп, Кудай насип кылып, бул медресеге келдим, окудум, илим алганга аракет кылып атам, Куран окуп атам. Апам мурда оронот эле, азыр оронбой койду. Атам о алдындары качан бир намаз окуйт экен эле, бирок азыр намаз окуй албай калды, намаз окубай атат. Мен апама түзмө түз айтышка менин кудуретим жетпейт. Устаз, мына апамдын номери, чалып сураныч, атама айтып коюңуз, намаз оку дең атама. Эртең мен бейишке кирсем, бирок ата энем бейиште болбосо, мага бейиш рахаты мага татыйбы», — деп жазып коюптур. Туугандар, кыздарыбыз, балдарыбыз сиздин намаз окушуңузду, сиздин тобо кылышыңызды, сиздин Аллага кайтышыңызды мына ушундай бир үмүт менен күтүп атат. Туугандар, мына ушундай үмүт менен күтүп атат. «Мен бейишке киргеним менен ата энем бейиште болбосо, мага бейиш татыйбы?» — дейт жанагы кыз. 12-13 жаштагы кичинекей кыз. Туугандар, келиңиздер. Ошон үчүн биздин милдет эле, өзү атанын милдети эле, ошол кызды өзү биринчи намазды окуп, ошол кызга намаз окутуу атанын милдети эле. Ошон үчүн кыздарыбыз антип калбасын, кыздарыбыз антип, балдарыбыз бизден уялып калбасын. Кыздарыбыз «Мен атамдай инсанга турмушка чыгайын» десин. Тилекке каршы, кээ бир учурларда «Мага атама окшош адам насип кылбасын» деген нерсеге барып калып атат кээ бир кыздарда. «Атама окшогон адам мага насип кылбасын» деп калып атат. Наузубилля, андай болбосун. Ошон үчүн татыктуу ата болойлу, татыктуу эне болойлу, туугандар. Анан дуба кыла тургандар бар. Иншалла, мына ушул медресебизге кыздарга, балдарга азыр 100 адам окуп атат жалпы. Кыздар, балдар, ушул тапта биринчи поток бүтүп, экинчи потокто азыр 100 адам окуп атат. Могу паста центрде Болуш аканын магазинине кирсек, бир жолу эмес, бир нече жолу, бир 15 000, 20 000ге чейин продукттан кылабыз, акчасын берейли дегенде, Болуш ака: «Дамла, мен алып чыгып бере албай атам, ошону өзү алып чыгып беришим керек эле, дуба кылып коюң, болду». Эми адамдан дароо чыгып кетиш кыйын, 16-15 миң дароо эле шак чыгара бериш кыйын. Ошон үчүн Алла берекесин берип, мына ошол жерде бир жакшы бир соодалар болуп атат. Мына ошол кишиге да дуба кылайлы. Анан өткөндө да айтканмын, дагы айтайын: атын айтпа дейт ал киши, ошон үчүн атты айта албайбыз. «Атын айтпаң, дамла», — дейт. Ар ай сайын төрт адамдын контрактын которуп турат талабаларыбыздан, төртөө, үч балага, бир кызга. Ар ай сайын бизди суратпайт дажычы, өзү МБанкка которуп: «Дамла, мына ушул талабалардын контракты». Анча мынча китептер болсо, дароо айтабыз, китептерди дагы алып берип атат. Иншалла, өзү окуй албаганы менен аалымдарды, келечектеги аалымдарды тарбиялоого себепчи болуп атат. Ушул аалымдар канча адамга сабак берсе, канча адамга убаз насыйхат кылса, иншалла, мына ошонун сооптору жетет. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Радина биллахи таала рабба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам набия ва расула. Жараткан Аллах, мына ушул жерде айтылган убаз насыйхатты эң биринчи угуучулардан кылып, уккандарыбызга амал кылуучулардан кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, баардыгыбызды өлүм келбестен алдын тобо кылуучулардан кылгын, я Раббал аламин. Күнөөлөрүбүзгө өкүнүүчүлөрдөн кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, өзүңдүн мечитиңде жума күнүндө өзүңдүн жалбарып суранарыбыз. Я Раббал аламин, биз күнөөкөр бенделер болдук, күнөөлөрүбүздү өзүң кечиргин, я Раббал аламин. Тоодой тоодой күнөөлөрдү кыл, менден бир жолу сура дедиң, я Рабби. Сенден жалынып суранарыбыз, тобобузду кабыл кылгын, я Раббал аламин. Истигфарларыбызды кабыл кылгын, я Раббал аламин. Ата энелерибизге, үй бүлөбүзгө өзүңдүн тынччылыгыңды насип кылып, аталарыбыз, энелерибиз оромолдо, аталарыбыз ибадатта жүрүүнү насип кылгын, я Раббал аламин. Балдарыбыз бизди көрүп уялып калбай турган ата аналардан, уялып калбай турган энелерден кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, жана ошол медреседеги талабаларыбызга ихсан кылып аткандар, мына ошол магазин иштетип, продуктасынан жардам берип аткан Болуш акени дагы Алла субханала таала алтын башын аман кылсын, үй бүлөсүнө, ден соолугуна өзүңүн берекеңди насип кылгын, балдарынан аалым каарларды чыгаргын. Мына ошол. Магазининде адал эмгек табып, элге, жерге, ушундай динге кызмат кылып өтүштү Кудай Таала өзү насип кылган. Жана ошол талабаларыбыздын контрактын көтөрүп аткан акебиз дагы Аллах Таала иштерине өзүнүн риваж насип кылып, мына ошол аалымдардын, мына ошол келечектеги аалым каарылардын берекесинен анын үй бүлөсүнө дагы аалым каарылардан чыгарды. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام.